Урматтуу урматтуу теле көрүүчүлөр, биз сиздер менен кайрадан кыргыздар жана Кыргызстану теле берүүсүнүн кезектеги чыгарылышында жолугушуп отурабыз. Бүгүн биздин студиябызда белгилүү коомдук ишмер жана кыргызстануучу Чолпон Кулова Абдыкерим агабыз келип отурат. Биздин студияга куш келипсиз, Абдыке. Биз эми мен сиз менен көп жылдардан бери жакындан тааныш, мындай жалпы көз карашыбыз боюнча өзүбүздүн башка бир кыргыз коомуна, кыргыз тарыхына, кыргыз дүйнө таанымына жасаган мамилебибиз боюнча көп жагынан окшош пикирлешүүчү адамдарбыз. Көп талаш тартыштарда да ушу чогуу болуп келатабыз. Мына өткөн жылы да ушу биз Кыргызстану ушу теле берүүсүн чыгарып аткан кезде ушу башында сиз болуп кыргыз баалуулуктары жөнүндө абдан жакшы бир маек куруп берген элеңиз. Көп элдерден бир топ кызык ушу ой пикирлерди угуп келатабыз. Анан мына ушул негизи өзүңүзгө жакшы белгилүү. Кыргыз таануу дегенде мейли кыргыз тааныйбызбы же кайсы бир улутту тааныбайлы, анда негизги таануу маселесинде үч фактордун тегерегинде ушу ой жүгүртүү жүрөт да, аңгемелешүү жүрөт, изилдөөлөр жүрөт, ар кандай аракеттер жүрөт. Ал биринчиси ушу улуттук аң сезимди калыптандырууда негизги роль ойногон бул улуттук тил маселеси. Экинчи улуттук эс тутумду калыптандырууда, кайра ордуна келтирүүдө бул тарых маселеси. Тарыхка чейин бизде бул функцияны сан жарабыз аткарып келген. Үчүнчү дүйнө тааным маселеси. Бул илимде бул философияга таандык маселе. Теологиялык көз караштан алганда бул динге таандык маселелер да. Мына ушу кыргыз өтө динчил дагы эл болгон эмес өзү негизи. Өзүнүн түпкү дүйнө таанымын кайра башка бир ислам дүйнө таанымы менен синтездештирип, кийинки бир миң жылдар ичинде айрыкча мына Кокон бийлигинен кийин ушу жалпы кыргызга мындай жайылып ушул дүйнө таанымды карманып ушу келатабыз. Бул боюнча дагы теңирчилдер анан мусулмандарды бөлүнүп биздин коомдун ичинде өтө туура эмес бир ушундай нерселер келатат. Кече ушундай эч бир биздин караңгы ата бабаларыбыздын ичинде эч кандай ушундай маселелер чыккан эмес. Бүгүн илимдүү адамдардын арасында ушундай бир нерселердин чыгып атканы өтө өкүнүчтүү нерсе. Ал боюнча биз өзүбүздүн да бир ой пикирлерди айтып келатабыз. Өтө радикалдуу бир исламчылардын дагы ошондой кыргыздын түпкү дүйнө таанымына жасаган мамилелери өтө кээде туура эмес болуп калып атат. Ал жөнүндө айтып атабыз. Ошол убакта ошол түпкү дүйнө таанымды карманып исламды кайра бир туура эмес мындай бир айталык бир түшүндүрмө берип аткан адамдарды дагы биз өз пикирибизди айтып бул туура эмес деп келатабыз да. Мына ушундай пикирде келаткан адамдардын бирисиз. Биз ушул боюнча бир жыл бою бир топ адамдар менен студияда маектештик, алар боюнча ой пикирди келтирдик. Албетте бул өтө кыргыз жашап турган учурларда али түгөнбөй турган тема. Мен сизге берейин деген суроом, Абдыкерим мырза, сиз бул боюнча өтө чоң бир адис, өзүнчө бир изилдөөлөрдү жүргүзүп келаткан жана жолугушууларда бир лекция, жаштарга лекция окуп жүргөн педагог катарында сиздин чоң тажрыйбаңыз бар. Ушу Кыргызстануу маселесинде биз ушул студияда болобу, башка жерлерде болобу, негизги дагы эмнелерге көңүл бурулуш керек? Эмнелер бизде ушул көңүлгө алынбай калып калып атат? Мурагу глобализация, азыр бир башка бир дүйнөгө келип калган учурларда биздин улутту сактап кала турган, улуттун намысына келтире турган, улуттун өзүнчөлүгүн бир өзүнүн бир аң сезимин көтөрө турган эмнелери бар? Ушул жөнүндө бир ой пикир бөлүшсөңүз деген ошол маселеде сизди студияга чакырдык, анда сөз сизде болсун. Рахмат. Эми бул аябай чоң суроо калды. Мен өзүм түшүнүгүмчө айтып берейин. Маселе Кыргызстану же кыргыздын тарыхы деген бул маселелерде ар биринин өзүнүн багыттарында адистери бар. Ошо менен өмүр бою алып урушуп иштеп келе аткан адистер бар.
Бул биздин бул кыргыз дүйнөсүн, кыргыз улутун биз бир илимий жактан атайын кызыгып изилдебей бир могу эгемендик алгандан кийин турмуштук бир ушундай бир талап болуп калды. Себеби кыргыз мамлекети түзүлгөндөн кийин бул кыргыз мамлекетинин түзүп турган негизги улут кыргыз болгондон кийин кыргыз мамлекетинин аты дагы кыргыз республикасы, анан кийин биз жашаган жер Кыргызстан. Анан биз бир өзүчү мамлекет болгондон кийин бирок биздин акылы ой жүгүртүүбүздө баягы советтик доордогу интернационалдык мындай бир коммунисттик десек да болот, бирок ушундай бир немелер бизде аябай сакталып, бизди өзүбүздү кыргыз улуту катары биринчи орунга кое албай атабыз. Кыргыз улуту өзү тарыхта, мына тарыхчылар силер айтасыңар, биз аябай байыркы эл экенбиз. Анан ошо байыркы эл болгондон кийин ушу улут дагы адам сыяктуу картаят экен. Өткөндө мен интернеттен көрүп калдым, неме Трамп менен неме Си Цзиньпин Кытайдын жанагы центральный площадында экөө жолугуп учурашып, анан площадды көрсөтүп атат, анан бир ажыдаардын бир немеси бар экен эстелиги. Анан кийин Трамп сурады, эмне бул ажыдаар биякта турат деди, айтты, бул биздин атабыз деди, биз ушудан тараганбыз деди. Си Цзиньпин тигинимтип таң калып карап турган деп өзүнчө бир кызыктай ичиркен карады. Анан тактап айтты, силердин тарыхыңар албетте байыркы, бирок силер Египеттен жашсыңар да деди. Ал айтты, мүмкүн жашпыз, мүмкүн улуубуз деп койду деди. Анда айтты, силердин тарыхыңарда көп түрлүү мамлекеттер болуптур Кыргызстандын территориясында. Аябай көп мамлекеттер болуптур десе, туура көп мамлекеттер болгон деди. Ал мамлекеттердин бир убакта майда мамлекет Кытайда толтура мамлекет болгон, анан бириккен, кайта бөлүнгөн деди. Бирок деди, бизде бизди Кытай кылып турган биздин дүйнө таанымыбыз, биздин улуттук идеологиябыз ошол ар бир мамлекетте өзгөрбөй калган деди. Тан мамлекети болобу, Син мамлекети болобу, Чин мамлекети болобу, алардын баардыгында улуттук баалуулуктар ошол бойдон сакталган. Мамлекеттик түзүлүш, мамлекеттин мыйзамдары, эрежелери, Кытай улутунун каада салттары баардыгы эч өзгөргөн эмес деди. Ошон үчүн биз улуу Кытай ошончо тарыхтан бери Кытай бойдон келеатабыз, ошентип бириктик, азыр чоң мамлекет болуп келеатабыз деди. Анан экинчи эле бир жерде ушу Си Цзиньпиндин китебин окудум. Бир жеринен окусам айтат, максатыңыз жетекчи катары эң чоң максатыңыз эмне десе, ал айтат, мен улуу Кытай улутунун Кытай улуту болуп кайра жаралышын көрөм дейт. Биринчи максатым дейт. Ал Кытай мамлекетин деп айткан жок. Кайра жаралышы деген сөздө анын түшүнүгүндө чыныгы Кытай азыркы Кытай эмес. Чыныгы Кытайдын духу, чыныгы Кытайдын дүйнө таанымы, философиясы бир Кытайды бириктирип турган. Кайра дагы бир өзүнүн тарыхый баалуулуктары менен, философиялык улуттук баалуулуктары менен байып, ошол мурдагы улуу Кытай улуту кайра жаралса деген мындай бир ою бар экен. Бул кишиге ошон үчүн мен абдан баа бердим. Бул киши дагы бир Сталин жөнүндө айткан экен, ушул тарыхта бүт болгон жетекчилердин ичинен деди, Сталинди
Чоң-чоң проекттерди баштап, анан ишке ашырган бир да жетекчи болгон эмес деди. Бир да падыша, бир да император Сталинде болгон жок деди. Ошол киши өзү баштаган бүт проекттери аябай чоң болгон, глобальный болгон. Анан ошолорду ал масштабны ойлогон киши болгон. Анан кийин ал ошолорду ишке ашыра билген деди. Анан дагы бир маселе Американын посолу бир жерде эл менен жолукканда Сталинди критикалаптыр. Анан ошол жерден Кытайлар посолу саап салыптыр. Саап салыштыр. Кытайдын посолу мунбу, элчисин? Кытайдын эмес, Американын элчисин Кытайда. А, Кытайлар, э? Ал Сталинди критикалаган үчүн. Анан көрсө, алар Сталинге болгон мамилеси ушунчалык мындай урматтоо менен биздин улуу окутуучубуз деп карайт экен. Демек Кытайдын мамлекетинде Сталинге болгон мамиле ошондой аябай сый менен болот экен да. Сталиндин эстеликтери бюсттары турат экен, Сталиндин аттары жазылат экен. Мен Сталинди даңктоо үчүн айтып аткан жокмун муну. Булар ошондой чоң мамлекет, көп эл, алар деле көп улуттуу, бир Кытайдын тилин башка Кытай түшүнбөгөн экен, түшүнбөйт экен ушул күндө деле. Ошолорду бириктирип турган идеология бар да. Ошол идеология мына азыркы ушул күндө Советтер Союзун кантип таркаган деген атайын бир институт бар экен. Алар күнү түн ошону изилдейт экен. Ал демек ошол жолду биз жолдобой эле деген иш да. Эми ушундай маселелер бул чоң элдердин кылып аткан иши бизге сабак болуш керек. Биз өзүбүз байыркы эл болгон менен мамлекеттүүлүгүбүздү жоготуп койгонбуз. Көп жылга чейин ар кандай башка мамлекеттер менен да чогуу жашадык, бирок биз суверендүүлүгүбүздү жоготуп атабыз. Мына үчүн казак эли, өзбек эли дегендер булар кийин пайда болгон элдер. Мен аларды жамандабайм. Булардын азыр суверенный мамлекетпиз дейт, бирок алардын суверендүүлүгү мына үчүн монгол мамлекеттин алдында, негизинен монголдордун алдында басылып калган, ошолорго берип койгон. Кыргыз эч жокто бербептир. Кыргызда биз баш ийгенбиз, бирок биздин падышабыз деп бир Чингизитти падыша кылып койгон эмеспиз. Тимуритти падыша кылып койгон эмес. Тимуриттер менен башка кыпчактар менен, башка өзбектер менен чогултуп туруп падыша кылганбыз Коконду. Бирок кыргыздар биздин ушул падышабыз природный хозяинбыз деп биз койгон эмес экенбиз. Мына үчүн казакта төрө деген уруу бар. Бул төрөлөр бул Чингизиттер. Казактын бүт падышалары төрөлөр. Же ошого төрөгө жакын элдер. Мына биздин эрешим бабабыз кеттен чыккан. Ошол бабабыз ошону жанагы эми төрөнүн жийини болот. Энесинин каны, бирок өзү Сары уруусунан чыккан. Бирок ошо энесинин каны боюнча. Өзбектер да ошондой. Ушундай бизде бир ата бабаларыбызда бир сакральный дейт, бир мындай түшүнүк болгон экен. Кыргыз кыргыз болбой калбасын. Кыргыз кыргыз бойдон сакталсын деген бир ушундай түшүнүк бар экен. Ошон үчүн эч убакта менин түшүнүгүмдө, оюмда да эч кимди төбөсүнө чыгарбаптыр. Баш ийген, бирок жок сен менен кудайыбыздын падышабызбын деп ал баш ийип бербептир. Анан мына жерибизди дагы өзүбүз ушул бойдон сактап келгенбиз. Мамлекетти жок сактап келгенбиз. Жана биз уруучулук жөнүндө көп сүйлөйбүз. Уруулар мамлекети жок болуп туруп, биз кыргыз жерибизди сактап, кыргыз улутубузду сактап келген, элибизди сактап келдик. Эми ушул күндө биз сактай албай атабыз. Биз ар түрлүү сырттан болгон басымдар аркылуу, анан өзүбүздүн туура эмес түшүнүгүбүз менен биз кыргыз улутун жок кылганга багытталып баратабыз. Жана сурооңда айткандай, биз ичибизден карам каршылыктар байкалат. Теңирчи, исламчы, анан кийин кээде түндүк түштүк,
Бул албетте бул азыркы дүйнөлүк глобалдашуунун саясаты. Дүйнөлүк глобалдашууга кызыктар уюмдар бар, мүмкүн мамлекеттер бар, мамлекеттер сөз бар. Буларга улуттар, уруулардын кереги жок. Алар бизди жана номур баскан койлордой эле мындай бөлүп-бөлүп койгонго алар азыр ошого кызыктар. Себеби мына мен бир еврейдин эмеси дин кызматкери интернетте көп өзү неме чыгат. Ошол киши айтат. Еврей улутун дейт 5000 жылдан бери жок кыла албайт дейт. Еврей деген улут эмес дейт өзү. Еврей деген канын кара текшесең түрлү түрлүлөр бар дейт. Бирок евреибиз деген идеяга баш ийет алар дейт. Еврейди эмне еврей кылып турат дейт. Еврейди Тора. Торат еврей кылып турат дейт. Торатты окуган еврей, Тораттын эрежесин кабыл алган еврей, ал эч качан еврей болбой калбайт дейт. Ошол 5000 жылдан бери еврейлерди дайыма кырып, жоюп, куугунтуктап келгенде дагы еврейлер сакталып келди. Анан мындай ой келет. Кыргызды эмне кыргыз кылып турат? Кыргызды ушул убакка чейин эмне кыргыз кылып сактап келди? Биз кыргызды дин сактап келди десек, биз динге кече күн эле кирген элбиз, азыр деле чала ала киребиз. Кыргызды кыргыз кылып турган улуу баалуулуктар бар. Кыргызды кыргыз кылып турган улуу баалуулуктар ошол баалуулуктардын ичинде негизги баалуулуктар бар. Ошол бизди кыргыз бойдон сактап келди. Мына анын ичинде өзүң айткандай тил маселеси, тил. Тилин билген кыргыз өзүнүн кыргыз экенин эч убакта унутпайт. Тарыхы. Анан мына жер. Бул биздин эң бир чоң баалуулуктарыбыз. Эң бир маанилүү баалуулуктарыбыз. Ушу кыргыз мамлекетинде азыркы жашап жаткан ар кандай багыттагы ар кандай иш кылып жүргөн саясатчылар болсун, динчилер болсун, жөн эле карапайым эл болсун, бир нерсени биз түшүнүшүбүз керек. Кыргыз мамлекетти кыргыздар жашаган үчүн ушул жерде кыргыз жери деп аталып атат. Анан кийин ошо кыргыз жеринде жашаган кыргыз улуту мамлекеттин өзөгүн түзүп атат. Эгерде бирде кыргыз улуту жок болуп калса, кыргыз президент болбойт Кыргызстанда. Биздин саясатта ушу президент болом деген азаматтарыбыз бул нерсени абдан жакшы түшүнүш керек. Кыргыз улуту анын таянычы. Кыргызга таянбасаң, кыргызга президент боло албайсың. Экинчи жана молдолор, мусулманмын деген молдолор кыргыз бар үчүн жерди молдо болуп жүрөт. Алар арабтарга барып молдо боло албайт. Даже өзбек менен казакка да барып молдо боло албайт. Ошон үчүн кыргыз улутун алар мен кыргыз эмесмин, мен муслимин деген өзү ал өздөрүнүн тамырын өзү балтачып атат. Эртең эгерде берди ошол жанагы ошолор көксөгөн ислам мамлекети болуп калса, ислам мамлекетинин халифи халифат курса, халифи кыргыз болбойт. Халифи кыргыз болбосо, молдозу да кыргыз болбойт, муфтий да кыргыз болбойт. Демек кыргыз бар үчүн ошо молдолор менен о мекеде сүйлөшүп атат, ошо кыргыз бар үчүн квота берип атат. Ошол менен алар оокат кылып атат, чынында нан таап жеп атат. Ошол эле президент дагы кыргыздын президенти болгон үчүн башка элдер аны тең ата кылып кабыл алып, башка президенттер сыйлап сүйлөшүп. Сталин жөнүндө башында айтып кеттик. Сталин бул мамлекетчил адам болгон. Государственник. Бул жанагы империялык ан сезимди алып жүргөн. Ооба, империялык улуу Орус империясын улантуучу Советтер Союзу деген кызыл империяны курган адамдардын бири. Ал чынында
Лениндин абдан жакшы окутчусу экен. Ленин бул теоретик философ болгон, анан кийин ал жакшы методолог, практикте болгон. Сталиндин бардык ишинде бул киши өзү жаңгыз жана андай еврейлердин тобу менен күрөшүп, жана мыктылар менен ушунчалык билимдүү, ушунчалык чет мамлекеттерде ушундай аларды колдогон, бай мамлекеттер колдогон ушундай каршылаштарын жеңип чыкканы ал кишинин абдан жакшы Лениндин жанагы методологиясын үйрөнгөнүндө экен. Бирок ал киши жакшы практик и теоретик болгон. Теорияны биринчи орунга койгон экен. Эми теория ал жалаң гана камыштык идея эмес, ар бир ишти баштаганда бунун идеясын сурачу экен. Биз улутту азыр кайра, биз кыргыз улутту кайра жаралышыбыз керек. Кайра жаралуучу кыргыз улуту кыргыз болбой калбайт. Биз кайра турмуштун азыркы турмуштун замандын талабына жооп берген өзүбүздүн баалуулуктарды иштеп чыгышыбыз керек. Өзүбүздүн дүйнө тааным көз карашыбызды кеңейтишибиз керек. Мына үчүн кыргыздар теңирчилик дүйнө тааным менен жашап келген. Бул теңирчилик десе эле көпчүлүгү чалказан түшөрөт. Теңирчилик ке каршы болуп эле. Мен теңирчиликти дин деп айтпайм. Теңирчилик бул ушу көчмөн элдердин дүйнө таанымы. Вот. Мунагу байыркы Грецияда айрыкча буларда философтор болгон. Анан ошол философтор ошол гректердин дүйнө таанымын багытын аныктаган. Аристотель, Сократ бар, булардын баардыгы кийин бүт мунагу батыштын да мынагу жакынкы чыгыштын дагы дүйнө таанымына чоң таасир эткен. Ошол эле ислам ошолордун жанагы чыгармаларын өздөрүнүн тилине которуп, мына логика деген бул Грециядан Аристотелден бери, Пифагордон бери келаткан илимдер. Ошолорду өздөштүргөн. Ал эми биздин дүйнө таанымыбыз ошолор менен замандаш, танапташ болгондон кийин биздики мындай салыштырып келгенде ошол дүйнө тааным биздики бул философиялык мындай көз караш экен кыргыздыкы. Теңирди албетте биз айтабыз, бир ушунун баарын бирөө жараткан деп. Демек теңирди биз кудай дейбиз. Теңирдин биринчи сапаты бул теңчилик, калыстык. Ал өзү жараткан баардык жарандарын, жандуу жансыз жарандын баарын сүйүп жараткан деп түшүнөт кыргыздар. Сүйүп жараткандан кийин аларга бирдей мамиле кылат. Бирөөдү өзгөчөлөбөйт. Ошолордун ичинде адам аң сезимдүү жаныбар. Адам аң сезимдүү жаныбар болгондон кийин аны адамды өзүнө окшоштуруп жараткан дейт. Демек Теңир адамды өзүнө окшош кылып жаратканда адам ушу Теңир ушу дүйнөгө кандай мамиле кылса, ошондой мамиле кылыш керек деп түшүнөт кыргыздар. Буну тууралык дейт. Исламда ыйман дейт. Аярда ыйман дегенден сен кудайдан коркпойсуң деген бир критерий бар. Кудайдан корксоң туура жашайсың деп. А бул жерде сен кудайга жаккан нерселерди жаза дейт. Кудайга жаккан нерсе, себеби кудай баарын сүйүп жаратса, демек кудайды көрбөйсүң. Демек кудай жараткандын баардыгына кудайдын өзүндө сүйүп мамиле кыл дейт. Абдыке, ушуну бир кийинки бир немелерде улантсак, биздин убактыбыз өтүп да кетти. Анан аябай сен кызыган учурда эми токтоп калдык да. Азыр эми мынагу эл башкаруу, мамлекетти башкаруу маселелеринде абдан жакшы айттың. Менимче ушуну бир кийинки бир теле берүүбүздө ушуга бир кайрылалы. Ушул боюнча да бир оюңду жыйынтыктап жүрсөң, азыр жана теңчилик боюнча, адилеттүүлүк принциби боюнча да абдан жакшы ойлор кетти эле. Эми биздин мүмкүнчүлүгүбүз ошого жараша болуп калды. Анан эми урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биздин маегибиздин соңуна чыктык. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.